Туугандар, ассалому алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү. Бүгүн 14 март 2026 жыл. Мына бир тууган байкем кунажындар менен сүйлөшүп атат. Көрүңүздөр. Анда эмесе биз чөптүн бааларын билип берели, туугандар. Бүгүн 14 март 2026 жыл, Чүй облусу, Сокулук мал базары. Чөптүн баалары кандай болуп атат? Жаз келди, баалар түштү, көрөлүчү бир. Сиздер каналды колдоп, бирден лайк басып көрүп туруңуздар. Андай. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Бааларын айтып коесузбу? Бирден 400 сомдон, э? Канчанчы чабык бул? Экинчи чабык экен. Шоколад экен да? Онлайн сатабызбы же мындай эле сатасызбы? Иә. Мындай сатат. Мындай эле. Жок, онлайн сатасызбы? Номер айт. Ала тургандар болсо дейм да. Айтып койбойсузбу номер? 500 558 41 48 41. 41 48 41. Бирок чөп жакшы экен. Түшүрүп бересизби? 380. 380ге чейин, э? Рахмат, мынакей беделер. Арпа саманды да билесиз. Канчадан экен беделер? 400 сом экен. Канчанчы чабык? Биринчи чабык, экинчи чабык. Экинчи чабык экен, э? 400 сом дейт. Ама үчүнчү чабык 430 сом. Бул 430 сомдон. Мындай чоң-чоңбу баары? Иә. Чоң-чоңбу баары Чоң, ушундай? конечно. Номер айтасызбы? Ай, блин, номер те байке кетип калды. Э, макул. Тете номери барды. А, хорошо. Канча экен бул камыш аралаш? Баасы? 250ден. 250 сомдон экен камыш аралаш. Мына номер. Бүт таблицасынын баары бар. Ошо. Иә. Менделеевдин бүт таблицасынын баары бар. А, болду. Колдон келишинче аракет кылабыз да, байке. Канчадан экен? 370. 370, мына номерге карасаңыздар болот. 370. Канчанчы чабык бул, байке? Экинчи чабык. Экинчи чабык экен. Жакшы экен, э, кургак, э? Разный. Суу тийбеген. Аралашпы? Аралаш. А, аралаш экен да, мынакей. Өтө малга жагымдуу. Малга жагымдуу дейт, мынакей. Кайрылыңыздар номерлерге. Аха. Саман канча экен, арпа саманы, байке? 200. 200 сом дейт, мынакей. Арпа саман 200 сом. Кана, дагы эмне, силос дегендер бар бекен? Могу камыштар канчадан болот экен? Камыш чөп аралаш канча экен? Канча? 250 сом экен, мынакей. Бир туугандык. Булчу? 400. 400 сом. Бул таза беде экен, э? Канчанчы чабык болуп калат? Экинчи коз. Экинчи коз, э? Номер айтасыңбы? Айтып кой. 505 0505 7 47 11 11 10. 10. Баалар кандай болуп атат? Түшүп атабы? Жаз келип баштады. Тез тез сатыш керек да, э? Баа түштүбү негизи? Сен базарда жүрөсүң го. Түштү, э? Макул, соодаң берсин, э? Мынакей, ушундай. Канча экен бул беде? Чөп. 350. 350 сом экен, э? Мына 350. Оо, ошол. Оң кабар деген канал. 350 дейт. Мына эмне бар экен? Дагы көрөлүчү. Мына жап-жашыл беделер бар экен. Беде канча экен, байке? Билбейсизби? 370? Жакшы. А, 60 экен даже. Болор 360тан экен. Канчанчы чабык болуп калат? Экинчи чабык экен. Номер калтырабызбы, байке? Онлайн сатасызбы базардан? Могучу, могу бул баягы дробилкадан чыкканбы? Кимдики? А, бул аксакалдык экен да. Байке, ассалам алейкум. Кечиресиз, бир эки суроо. Канчадан сурап атасыз, бул дробилкадан чыкканбы? Дробилкадан. Машалла. Эми элдин кандай суроосу болот, ошого жараша жооп берем. Бирок биринчилерден сиз чыгарып турсуз, э, байке? Мен ооба, чыгарып атам. Мындай жок да, мисалы, келатам, дробилкага сонун кылып турсуз, даяр. Даяр. Ошондо бул кандай сатылат? Мындай ушу прицеп мененби же кантип сатып атасыз? Портердин. Ушу турушун. Канча сурап атасыз? 10 000. Канча түктү кылдыңыз? Баягы тарттыңыз. Таразага тартканда, өзү эсептегенде 15 сомдон болгондо 50 түк болуп калат. 50 түк болуп калат. Жакшы. Бул бедеби же аралашпы? Аралаш экен, э? Сонун экен. Точно айтышка болбойт. О, аралаш эми. Чөп да бар ичинде. Жакшы, мына мондай. Дайын да, мынакей. Дробилкага тарттырып сатып атат. Мындай биринчи көрүшүм чынында. Жакшы, мына ушундай, достор. Эми ушу менен видеону жыйынтыктайбыз, жемге өтөбүз. Биз менен болуңуздар ар дайым. Көрсөтүп. 400 сомдон беде уру. Каякты, кара балта? Кара балта. Бул дарыланганбы? Же мындай, э? Мындай. Таза урук. Тап таза. Жок, ошентип айтып коет го, мындай урук. Эмне бул? Урукту дарыланганбы? Беде урук. Эмес, ал көө жөн эле. А, көмүр дейт. Көмүрдүн чаңынан оонатып койсоң, дарыланды деп. А, да. Канча сомдон? 400 сомдон атат. 400 сомдон дейт. Көппү? Көп. Номер калтырып койбойсузбу? Балким. Айтып кое бер. 508. 508 менен. 48. 48. 48. 48. 83. 83. Ошо магниттелгенби дейт, э? Соодалашуу бар. Соодалашуу бар. 400 сомдон сурап атат. Өткөздү, ошондо боек берип коесуң, боек. Ошону, э? Таптаза, мына бери көрүнүп турат да, эчтеке паулика да жок, таптаза. Таза экен мына. Чаңгал бесплатный эле. Чалып, байланышып, сүйлөшсөңүздөр болот. Беде урук. Мынакей, жаз келди, буюрса. Үрөн алам дегендер көрүңүздөр. Азыр биз жемдин баасын көргөзүп коелу. Могу жемдер канчадан болуп атат? Беде урук канча сиздики? 300дөн. 300дөн? Кара балтабы? Ооба, Чалдабардан. Чалдабар дейт. Көп эле барбы? Көп эле бар. Мына базар. Оптом. Оптом базар ушундай. Бирөө 400 сурайт, бирөө 300 сурайт. Номер айтып коюңуз. 501. 501. 02. 02. 03. 03. 09. 09. Көп э? Көп, тонна. Көп, тонна тонна дейт. Чалыңыздар бир тууганга. Оптом. Арпа канчадан? Ассаламу алейкум. Мындай. 26 үрөнгө барбы? Үрөнгө бар экен 26дан. Жүгөрүчү? 20 26. Будайчы? 25. Могу аралашчы? 26. Могу тартылгандар? 27 сомдон болот. Номер калтырып кой. 0700 62 89 55 деген номерлерге кайрылсаңыздар, жем боюнча. Мына беде урукту дагы көрсөттүк. Сокулукта. Макул. Бул жакта эмне, сотодой. Сото менен жүгөрү бар экен. Сурап көрөлүчү. Канчадан экен булар? Ээси жок экен. Ээси жок. А, сиздики эже? 22денби? Местный жүгөрү мына. 22 сомдон сатып атыптыр. Дагы көппү? Бар, толтура. Онлайн сатабызбы, номер айтып? Интернеттен көргөндөр. Иә. Интернеттен көргөндөр алат да. Номер айтасызбы? Же базардан эле сатып коесузбу? Машина. Биздики. Иә. Астыга бербесеңер. Ошо астында бир машина турат да, биз деле. А, макул, эжем экен. Ушундай. Жемдер канчадан, байке? Кандайсыз? Тартылган жемдин бааларын айтып коесузбу? 27ден тартылган. Арпачы? 26. Үрөндүк барбы? Ушуну тазалап эмесе, үрөн болот дейт. Мына ушундай тартып көрсөттүк жемдин бааларын, чөптүн бааларын деген.